Ассалому алейкум, ардактуу, кадырлуу замандаштар! Назарыңыздарда кайрадан эле «Ош реклама» YouTube каналы. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү чыгарылышта биз сиздерге Кирпичный районундагы «Эл Насип» курулуш компаниясы куруп берген көп кабаттуу элитный домдон сатыла турган эки бөлмөлүү батирди тартып, көргөзүп, түшүндүрүп бермекчибиз. Анда эмесе жакшылап назар салып туруңуздар. Биринчиден мен сиздерге адрес түшүндүрүп берейин. Азыркы учурда мен Кирпичный районунда турам. Бул жакты бүт баардыгыңыздар эле билесиздер. Ал эми бул көчөнүн аты болсо Мамыров көчөсү. Кирпичный районуна кантип келем десеңиздер, сиздер бул жакта Ак Тилектин круговой жайгашкан. Бул жакта ошол Ак Тилектин круговойунан сиздер бул жака карап, Ноокатский подъемду көздөй бул жака карап келип атканыңыздарда, жолдун оң тарабында бул жакта «Касиет» аталышындагы чоң ресторан бар. Андан өтүп, бул жака карап дагы бир аз эле басканыңыздарда, жолдун оң тарабында өзүңүздөр көрүп атасыздар, «Асан Үсөн» аталышындагы чоң маркет турат. Ал эми сатыла турган эки бөлмөлүү батир болсо мына ушул «Асан Үсөн» аталышындагы маркеттин жанындагы эле мына ушул көчөдө жайгашкан. Бул жакта өзүңүздөр көрүп атасыздар, көп кабаттуу элитка дом турат. Ушул домдун алдына бара бериңиздер, ошол жактан дагы сиздерге бүт баардык маалыматты беребиз. Ал эми сиздер ушул эле Мамыров көчөсү менен бул жака карап дальше кете турган болсоңуздар, Ноокатский подъем тарапка карап кете аласыздар. Мына, ардактуу, кымбаттуу замандаштар, мен жанагы айтып аткан «Эл Насип» курулуш компаниясы куруп берген көп кабаттуу элитный домдун алдына дагы келип калдык. Алгач сиздерге ушул домдун дворун көргөзүп берейин. Бул жакта көрүп атасыздар, парковочный местолору дагы кеңири, кенен экен. Андыктан сиздер парковочный место боюнча такыр кыйналбайсыздар. Бул жакта өзүңүздөр көрүп атасыздар, скамейкалары бар. Ушул жакта кеңири иштен келгенден кийин ушул жакта сүйлөшүп отурсаңыздар болот. Ал эми бул жакта болсо детский площадкасы бар экен. Балдарыңыздар кеңири эки жака чуркап ойносо болот. Деги эле айтканда, ушул элитный домдун төрт тарабы тең мына ушундай забор менен тосулган, двору кеңири, кенен, сонун экен. Ал эми сатыла турган, кечиресиздер, бул жакта элитный дом негизи тогуз кабаттан турат. Ал эми сатыла турган эки бөлмөлүү батир мына ушул тогуз кабаттуу домдун үчүнчү кабатында жайгашкан. Андыктан сиздер сатыла турган эки бөлмөлүү батирге кириш үчүн мына ушул биринчи подъездге кирип, үчүнчү кабатка көтөрүлөсүздөр. Кана, жүрүңүздөр, кеттик. Мына, ардактуу, кымбаттуу замандаштар, сатыла турган эки бөлмөлүү батирдин алдына дагы келип калдык. Азыркы учурда подъездинде турабыз. Подъездин дагы көргөзүп коелу сиздерге. Бул жакта көрүп атасыздар, жаңы эле бүткөн дом, өтө сонун экен, подъезди кеңири, таптаза. Кааласаңыздар, батирге сиздер лестница аркылуу чыксаңыздар болот, кааласаңыздар, бул жакта лифт бар, лифт дагы кызматта, кааласаңыздар, лифт менен дагы чыга бересиздер. Бул жака келгениңиздерде бул жагы коридор болуп калат. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, коридору кенен, кеңири, таза, сонун. Бул жакта болсо сатыла турган эки бөлмөлүү батир жайгашкан. Азыр сиздерге бүт баардык маалыматын көргөзүп, түшүндүрүп, баяндап беребиз үйдүн ээси менин жанында. Ассалому алейкум, ака! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштер жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Сатыкка койдуңуздар? Ооба, сатыкка койдум. Жакшы. Эки бөлмөлүү батир экен. Бул жакта көрүп атасыздар, жакшы брондолгон бекем эшик коюлган. Ушуну ачып, бул жака кире бересиздер. Киргениңиздерде эле прихожка болуп калат. Эки бөлмөлүү батирдин асты полу ламинат экен, дубалдарына болсо моющий, жакшы, яркий обойлор чапталган. Негизинен эле жакшы, сонун экен. Айтыңызчы, ака, бул домду кайсы курулуш компания куруп берген? «Эл Насип» курулуш компаниясы. Бүткөнүнө канча болду? 21-жыл. Ремонтко канча болду? Ремонтко бир жыл болду. Жаңы эле, свежий экен. Жакшы, сонун көрүнүп турат. Жүрүңүздөр, анда эмесе кире берейли. Мына, ардактуу замандаштар, киргениңиздерде эле бул жак спальня болуп калат, бул жак конок бөлмөсү, ал эми бул жак болсо кухня, ал эми сол тарапта болсо санузел жайгашкан. Алгач сиздерге мына ушул спальныйдан баштай берели. Ака, айтыңызчы, бул эки бөлмөлүү батир квадрат метри канча болуп калат? 64 квадрат метр. Жакшы, кенен экен, а? Ооба. Жакшы. Мына, ардактуу замандаштар, эшиктерин көрүп атасыздар. Бүт баардыгы жакшы, ак түстөгү жакшы дизайндагы эшиктер коюлган, өтө сонун. Киргениңиздерде эле бул жак спальня болуп калат, ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Айнек терезелери пластик, отопление бар, полу ламинат, дубалдары моющий, жакшы обой. Потологу болсо ночной потолок бекен? Ночной потолок. Ночной потолок экен, жакшы. Бул жакта люстра дагы коюлган, жакшы, өтө сонун. Айтыңызчы, ака, бул жакта диван, шкаф, стулдар турат, булар кандай болуп калат, калабы, кетеби? Бул мебелдер калат. Калат, а? Жакшы. Азыр сиздерге конок бөлмөсүн көргөзүп бердик. Узун турасы канча болуп калат, ака? Общий площадь 13 квадрат метр. Спальный, а? Жакшы, 13 квадрат метр экен, кенен экен. Бул жагы прихожка болуп калат, өзүңүздөр көрүп атасыздар, сонун экен. Ал эми бул жакта болсо конок бөлмөсү. Бул жакта ушундай ламинат асты, дубалдары моющий, жакшы, яркий обойлор. Потологун да көрүп атасыздар, натяжной потолок, өтө сонун жасалган, жакшы. Узун турасы канча болуп калат, ака? Площади 21 квадрат метр. 21 квадрат метр экен конок бөлмөсү. Айта кетчү сөз, Эл Насип курулуш компаниясы бул деги эле бул элитный дом, өтө сонун райондо жайгашкан. Кирпичный район, билесиздер, өтө тынч, сонун. Бул жакта карасаңыздар дагы ызы чуу болбойт. Бул жакта дагы кайсы айыл болуп калат эле? Дыйкан кыштак. Дыйкан кыштак, Дыйкан кыштак айыл болуп калат. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, тынч, сонун, баардыгы жакшы. Айтыңызчы, ака, бул кандай условиялар бар бул домдо, эмне бар, эмне жок? Баардык условиясы бар. Суу, газ, лифттер иштейт. Суу, свет, канализация? Баары бар. Баардыгы бар. Баардыгы бар. Жакшы. Паркинг жок бул жакта? Короодо бар. Бар, мындай? Подземный паркинг жок. Парковкалар бар. Парковкалар бар. Детский площадкаларын дагы көрдүңүздөр, өтө сонун экен. Негизинен эле бүт баардык шарты бар дейт. Эми өзүңүздөр дагы кийин келип көрүп, толук маалымат алып, баасын келишип алсаңыздар болот. А бул жак болсо кухня болуп калат, аялдардын экинчи офиси. Көрүп атасыздар, кеңири ушул жака чай ичсеңиздер болот экен. Жакшы. Бул жак эмне иштеп атат, ака? Вытяжка иштейт. Болду. Вытяжкасы дагы бар экен, жакшы. Ал эми бул жакта болсо тамак кылсаңыздар болот экен. Кухонный эмеректерин көрүп атасыздар, өтө сонун тандап коюптур. Бул жакта печка десеңиз, печка бар экен, газ десеңиз, газ бар экен, вытяжка десеңиз, вытяжка, бүт баардыгы бар экен. Бул жакта микроволновкалар дагы бар экен. Булардын дагы бүт баардыгы калат да, ака? Баардыгы калат. Жакшы, өтө сонун. Айнек терезелери пластик, өзүңүздөр көрүп атасыздар, тынч, өтө сонун. Бул Аристон кимдики, каяктыкы болуп калат? Бул кухняныкы Аристон. Только кухняныкы экен, а? Кухняныкы. Жакшы, өтө сонун. Көрүп атасыздарбы, элитка дом. Элитка дом, өзүңүздөр билесиздер, өтө сонун болот, кеңири, кенен, таза. Ал эми бул жакта санузелдерин көргөзүп коелу сиздерге. Бул жак болсо ванна, ванна, туалет отдельно. Киргениңиздерде раковина, көрүп атасыздар. Бул жакта ванна, бул жакта полочкалар дагы бар экен. Негизи эле бүт баардык условиялары бар экен. Аристон каерде болуп калат, ака? Аристон туалетке койгонбуз. Бул Туалетке. жакта ичинде теплый полдору бар. Бул жак теплый полбу? Охо, жакшы. Дубалдарын көрүп атасыздар, полун көрүп атасыздар, кафель экен. Негизинен эле өтө сонун, баардык шарттары бар экен. Бул үйдү сатып алса, келип эле жашай берет экен да? Келип эле жашайт. Эчтемке кылыштын кереги жок. Жакшы. Полу, дубалдары кафель экен, көрүп атасыздар, таптаза болуп турат. Аристон дагы турат. Канча, бир 120 литр окшойт, а? 80 литр. 80би? Жакшы, өтө сонун. Вытяжкалар дагы иштейт экен, көрүп атасыздар. Бул жакта калат да стиралкалар дагы? Калат дагы. Жакшы. Дагы кандай маалымат берели, ака? Ушул. Документ кимдин атында? Өзүмдүн атымда. Жакшы, документинен проблема жок, а? Жок. Кошуналары кандай, ака? Бул жерде жашадыңызбы сиз? Ооба, кошуналар жакшы бүт баары. Ызы чуу кылышпайт, а? Жок. Жакшы. Мектеп, садик, мечит, магазиндерге бүт баардыгына жакынбы? Бул жакта 5-6 метрден садик бар. 52-мектеп бар. Жакын эле жер да? Жакын жер. Пешком барып келсе боло Ооба. берет, а? Жакшы. Мына, ардактуу замандаштар, бул батирди сатып ала турган болсоңуздар, эчтемкеден кыйналбайт экенсиздер. Магазин, мектеп, бала бакча, бүт баардыгы жакын эле дейт. Эми өзүңүздөр дагы билесиздер, Кирпичный кичи районунун Ак Тилектин жанында. Айтыңызчы, ака, баасын канча деп атасыз эми? Баасын 58 деп атабыз, түшүрүп беребиз. Баасы 58 000 доллар, кеми болот, жакшы. Кеми болот. Жакшы. Айтыңызчы, обмен жолдору барбы? Жок. Обмен. Балким жер үйгө же машинага деп калса? Жок, нак акчага. Только наличка, а? Наличка. Жакшы, өтө жакшы. Кышында кандай ысыйт экен, ака? Отопление жакшы ысыйт кышында. Кухняда ушул жерде теплый пол бар. Кухняда теплый Теплый пол. Пол. Охо, жыргайт экен да анда. Жакшы, баасы 58 000 доллар, кеми болот, а? Жакшы болуптур, ака. Онда ийгилик, жакшы сатып алыңыздар, а? Рахмат. Мына, ардактуу замандаштар, мен сиздерге элитный домдон сатыла турган эки бөлмөлүү батирди тартып көргөзүп, түшүндүрүп бердим. Эгерде кимиңиздерге ушул батир жаккан болсо, кимиңиздер кызыккан болсоңуздар, бул жака үйдүн ээсинин номерин белгилеп коем. Өзүңүздөр чалып, сүйлөшүп, келип көрүп, толук маалымат алып. Кетсеңиздер болот, баасын келишип аласыздар, баасын түшүрүп берем дейт. Жакшы кеми болот дейт. Андыктан колдон чыгарбаңыздар. Анда эмесе, урматтуу көрүүчүлөр, мен бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Баарыңыздарга ушундай жакшы үйлөр, жерлер насип эткен болсун. Сак саламатта калыңыздар, жакшы туруңуздар.